Вакцина вирус чукпайт деп 100% кепилдик бербейт. Бирок ал оорунун алды ала канча жеңил өтүшүнө камсыздайт. Башкача айтканда сиз эмдөөдөн өтсөңүз деле вирус жуктуруп алышыңыз мүмкүн. Бирок сиздин иммундук системаңыз каршы турганга даяр болот жана сиз ооруп калганыңызды сезбей да калышыңыз мүмкүн. Ал эми эмдөө алгандан кийин деле оору орточо оордукта өтсө, анда ал адамдар вакцина албаган болсо оору алда канча оор өтүшү мүмкүн болчу. Ден соолукту көздүн карегиндей сактоо бул шариаттын 5 негизги максатынын бирөөсү. Исламда дарылануу деген түшүнүк бар. Ошондой эле профилактика же болбосо оорунун алдын алуу коргонуу деген да түшүнүк бар. Вакцина мына ошолордун катарына кирет да. Эгер адам өзүн жана башкаларды оорудан коргоп калаарын билсе жана бул мүмкүнчүлүктү атайылап пайдаланбаса бул чоң күнөө. Бывают случаи заболевания также после вакцинации, это объясняется просто. Скорее всего, у человека присутствуют хронические заболевания, которые усугубляют иммунную систему. Сама по себе вакцина безвредна, она представляет собой ослабленный вирус, который не имеет своих агрессивных свойств. А вакцина вводится в организм, который запускает иммунный процесс и который вырабатывает антитела для борьбы с вирусами.